Жеткениме ушу университеттин салымы абдан чоң. Мен ойлойм, ушул Жолбол Далибаевич биздин университет үчүн, жалпы Кыргыз Республикасы үчүн дагы чоң чоң ушул шакирттерди даярдап, ийгиликтерди жаратат. Ошого ушул кабинетте дагы келечекте ушул Жолбол Далибаевичтин баардык чыгармачылыктары, жасаган эмгектери баардыгы ушул жерге чогултулмакчы. Мен ойлогон эмесмин ошо акырын ушундай бир кабинетти болом деп. Мени сыйлап аткандарына чоң рахмат. Бул кабинет эми менин жасаган иштеримди ушул жерге коюп, мына жаштарга азбы көппү үлгү болсо деп тилеймин. Көпчүлүк убакта залкарларды биз качан эстейбиз, качан өмүрдөн өтүп кеткен, ушул дүйнөдөн өтүп кеткенден кийин ушул ушундай киши эле, ушундай залкар эле деп биз аларды бул дүйнөдөн өткөндөн кийин гана сыйлап, урматтап, аларды ушундай мактап, жактап келебиз. Чындап эле Жолбол Далыбаев азыр өзүнүн ошол өнөрүн, дастанын, оончулук өнөрүн ушул жаштарга берип кетиш керек деп ойлойм.